Саламатсыздар! Сиздер менен кайрадан Асия. Биз бүгүн мобилдик приложение менен кантип заказ кетирүүнү үйрөнөбүз. Ал үчүн Фаберлик приложениясына киребиз. Сөзсүз түрдө «Товары» деген категорияны тандайбыз. Эгерде карасаңыздар, үстү жакта, оң жакта корзинанын сүрөтү бар. Ошону баскан соң бул жака товарлардын баардыгы тең түшүп келет. Мисалы үчүн, керектүү товарлардан, үйгө керектүү каражаттардын ичинен идиш аяк жуугучту корзинаны басып коебуз. Кийинкисинде карасаңыздар, санын көбөйтүп алсаңыздар болот, экини алсаңыз болот же бирди алсаңыз болот. Мындан тышкары, үй тиричилигине керектүү болгон идиш аяк жуугучтан тышкары бизде дагы сөзсүз түрдө парфюмерия бар. Мен жакшы көргөн парфюмериялардын арасынан «Орхидея Оранжери» азыр күлкүлүү баа менен 310 сомго чыгат экен. Үйгө керектүү товарлардын категориясын карайм десеңиздер, эгерде артикулдарды унутуп калсаңыз, «Категория» деген, «Товары» деген жерге кирип карайсыздар. Бизге эмне керек? Косметика керек, гигиена, уход за зубами, тиш тазалоочу каражаттар, концентрирующая отбеливающая зубная паста жаңыдан чыкты, сөзсүз түрдө сунуштаймын. Андан тышкары бизге жаңы щетка керек. Менде үч бала болгондуктан, ар бирөөнүн бир бир түсүнөн жаңыртып алгым келип жатат. Андан тышкары гель для душа. Гель для душа наборлордун арасынан мага эң жакканы «Упругость и эластичность», 118 сомго 26% скидка менен чыгат экен. Самындар, үйгө керектүү оокаттардын бири, «Изысканный уход», бирди алмакчымын жана туалетная вода «Нежность» для чувствительной кожи да. Корзинаны кайрадан басабыз. Бул жакта карап туруп, бир сыйра текшеребиз. Заказды кетирүү үч баскычтан турат. Биринчи баскыч бул корзинага толтуруу. «Оформить» деп баскандан кийин шаг экиге өтөбүз. Шаг эки деген жерде бизде бонустар, консультанттын акциялары, баягы сатып түгөтүү акциясы, каталогдорду бешти алсаңыз 40 сомдон чыгат деген мүмкүнчүлүктөрдү берет, Фаберлик клубдагы товарлар, VIP программалар тандап алсак болот. Мага каталог тогузунчу керек болгондуктан, бул жака беш деген даананы жазып коймокчумун. Эгерде каталогдо бонус аркылуу товарлар керек болсо, бонустарды бул жактан тандайсыздар. Мага тушь керек. Туштун 55-75 деген товарын тандамакчымын. Плюс белгисин коюп, «Подтвердить» кнопкасын сөзсүз түрдө басыш керек. Шаг экиде промо акцияда эң керектүү товарлардын баардыгы тең бар. Бонус менен, акция менен жана скидка менен алабыз. Шаг экинчини бүткөн соң жакшылап товарларды текшеребиз, көрөбүз. Тушь автозаказ менен келет экен, бул негизги заказга кошулбайт. «Далее» кнопкасын баскандан кийин шаг үчүнчүгө өтөбүз. Бул утверждение заказ. Буякта товарлардын баардыгы тең келдиби, баары тең туурабы, текшеребиз: артикулун, товардын өзүн, баасын жана даанасын туура алдыкпы, эки жана бир даанадан чыктыбы, ошонун баардыгын тең текшерип, баардыгы туура болгон соң астындагы «Утвердить» деген баскычты басып коебуз. Биздин заказ ийгиликтүү кетирилди. Баардыгыңыздарга ийгилик! Сиздер менен Асия. Пока, пока.